Лейлектин шооласы, шоокуму айкалышкан ушундай түндө жолугуп атканыбызга кубанычтамын. Анда эмесе сөздү кыскартып эле баштай берейин. Жогоруда Нурбек сөз баштап атып, акындардын калеми жөнүндө сөз айтып кетти. Мен да «Калем сабым» деген ырдан баштайын. Дүйнөм үчүн ыр таап жашоо зор бакыт. Сүйүнөмүн калганыма ыр жазып. Кубанычым батпай кетет койнума. Калем сапка калсам сырымы уурдатып. Калем сабым мен жыттанган сыясы, төш чөнтөктө бар түнөгү, уясы. Кадап алып көөдөнүмү кулагын, адат кылган ал акыбал сурашуу. Жазбай тааныйт тынарымдын добушун, эмне максат ээлеген боор конушун, жазып талбайт таранчыдай безилдеп, тыңсынышкан эки баатыр согушун. Ааламымдын тереңине үңүлгөн, билет канда кимдин жүзү жүгүргөн. Жатаарымда башка жаздайм атайын, кабар алып келиш үчүн сүйүүмдөн. Кээде жош, кээде мастай жулунган, достой, кастай, кээде мендей кудумжан. Шыбыргакты ээрчип кетсе шөмтүрөп, бир сап сүйрөп келет кээде куюндан. Китебиңер, калемиңер жоголсо, кечиргиле, жолдош күттүм буюмдан. Азыр убакыт сурап калышыптыр. Бир эки ырдан кийин. Аягындабы десерт кылыппы? Ошо лириканы, мага чейин окуп кеткен лириканы улайын. Экинчи ирет. Жүргөндө сезим тору төрү жетимсиреп, мен сени сүйүп алдым экинчи ирет. Жазылуу мыйзамыңа каршы чыгып, жараңды сыйрып салдым. Кечир, жүрөк. Мен сени сүйөрүмдү билдим бүгүн, сүйдүргөн адам катар кайра чаңгын, ашыгып экинчи же биринчи ирет түбөлүк сүйгөнүмдү мойнума алдым. Байкасаң, алгачкыдан токтоорокмун, кайткандан кайчы жолго корккон жокмун. Сары эсеп салып көрсөм, сен кеткенде сагынып дегдеп деле жоктобопмун. А бирок жалкы бөрүм уулуп жүрдү, бактылуу билишиңди биле коюп, кызганам кайра сени ыраа көрбөй, тескеймин жан өзүмдү күнөө коюп. Күлүмкан эми эле бир ырды бүтүрүп атып, жымжырттык жөнүндө сөз кылып кетти эле. Азыр да ушундай жымжырттыкта поэзия угуп отурганыбыз кандай бакыт. Жымжырттык. Жымжырттыкты сүйлөбөйт деп ойлобо. Менен сүйлөшөт. Үн жетпеген чоку асман түн дагы жымжырттыктан апкарышат, сүрдөшөт. Жымжырттыкка эгер сырдаш болбосо, тоо кырынан кыйкырынып күн чыкмак, сөлөкөтүн нур кулата чапканда жерге түшкөн көлөкөдөн үн чыкмак. Баса калып кирешемдин үргөнүн жаңырыкка чачып салып жазалайт, чачыранды ойлорумду аменин тынч төбөгө отургузуп тазалайт. Кыдыр өңдүү сейрек гана кездешет, жымжырттыкты түшүнгөндүн эрмеги, бүгүн тапсаң бакыт, Эртең кеч дешет, жымжыртык бул акыр заман эртеңи. Суралып калды. Шерказы дагы бул биз менен жүргөн жаңы толкунда калемдештерибиздин бири. Сураганын эки кылбайлы. Убакыт. Убакыт. Канча убакыт болду сага? Качан сен эсептелип башталгансың? Баалуулук катары качан кимдер санап, наамыңдын ким жазды экен баштанмасын? Убакыт, ажал, өмүр баладасың, ыңаалап жарык. Убакыт, ажал, өмүр дабадаасың, ыңаалап жарык көргөн баладасың, көзгө эч көрүнбөгөн затсың десем, көк түтүн булап турган абадасың. Шамалдап кулагыма угуласың, жыт болуп мурунума урунасың, жыттабай, укпай, көрбөй тумчулансам, көөдөндө дүктүк этип уруудасың. Эч нерсе аңдабаган адамзаттын билими мына бүгүн таш жарууда, карыды жада калса доор кылым жоголуп кайра баштан башталууда, а убакыт ошол бойдон жаш калууда. Шахназар, сеникин дагы айтканыңды эки кылбайлы. Биринчи ирет ошо сүйүү үчүн мас болдум эле. Кечир, апа, бүгүн масмын биринчи. Төөдөй чөктүм, төш муздады жылынчу, соо адамдан кетти таап бакытын, келиниңиз келечекте жүгүнчү. Петербургдун арагына масайдым, күйүтүм бул жартыландым, мазайдым, кур намысын соо кезинде жол бербей, шайтан суунун күчү менен жашалдым. Оо байладым, токой, көлмө жээгинде, ачуу жаштар жарышууда ээгимде, жагынууга эч жарабайт окшоймун, сизден бөлөк керегим бар дээкимге. Атын айтпай, боздоп жаттым апаалап, наалат айттым, келтирдим сөз акаарат, көрбөсөң да эркеңиздин абалын, сезгендирсиз болгондугу алаамат. Ачыштырды боорума чок баскандай, суу отакты түгөнгөнчө жаш калбай, карегимден аккан жашты оор сездим, жаштар эмес, таштар кулап жаткандай. Алыс жолго бастырыптыр кеккимди, суранаарым жек көрбөңүз эч кимди, өз эле эмес, сиз жөнүндө жаздырган кечир, апа, ошол сүйгөн селкимди. Рахмат.